анын баары жоготтор. Эстердин жана Кыргыз Республикасынын эл агартуусунун атилишинде маркум Жумабай Энтериевдин эскерүү кечеси ачык айында айылдын Ойтерскен орто мектебинде өткөрүлдү. Замандаштардын айтымында Жумабай агай 47 жыл бою билим берүүгө арнап, жүздөгөн окуучуларды билим уясынан учурган. Учурунда маркум Жумабай агай бир канча жолу делегацияларга активдүү катышып келген болсо, жылдын мыкты мугалими деген жеңүүчү да аталган. Ошон менен бирге монографияларды жазган, алардын катарында көрсөтмө куралдар жана техникалык каражаттар, педагогикалык байкоолор жана алдыңкы тажрыйбалар, окуу жана таза жазуу деген монографиялык китептерин учурунда мугалимдер колдонуп, усулдук колдонмо катары колдонулуп келишкен. Кесиптештеринин айтымында маркум Жумабай агай келечек муундарга терең билим жана татыктуу тарбия берген алдыңкы мугалимдердин бири болгон. Ал окуучуларга изденүүчүлүк менен сабак өтүп, өз ишине зор жоопкерчилик менен мамиле жасаган. Агартуучу 1930 жылы Нарын облусунун Атбашы районундагы Ачак айында айылында туулган. 1948 жылы Нарын шаарында педагогикалык окуу жайын бүтүргөн. Андан соң Фрунзе шаарындагы педагогикалык институтун бүтүрүп, жогорку билим алып, мугалимдик кесип адистигине ээ болгон. Өттө терең эмгекчилдиги жагат мага. Ошол эмгеги менен жетти. Бир дептерди көргөзүп атат мага агай. Мынакей муну карап койчу деп. Карасам күйөмдүн биринчи классқа киргендеги жазган дептер экен. Элестетип көрүңүз, ошол дептер канча жылдар күйөм ошондо 40'tan ашкан киши. Ошону сактап жүргөнүнүн өзү эмгек, анан эрдик деп эсептейм да мен. Муну ар бир мугалим жасай албайт. Мен агайдан ушундай балдарымды окуткан, баламды окуткандыгы үчүн, күйөмдү окуткандыгы үчүн, мага чоң таасир тийгизгендиги үчүн, жаңы келип мындай жердин шартын түшүнбөгөн учурумда колдоо көрсөткөндүгү үчүн агайга тирүү кезинде да ыраазы болгонмун. Эми дагы арбагына ыраазы болом, таазим этем, арбагы ыраазы болсун. Мен агайды эстейм, эскерем, агайдын китептери менин китептекчемде сакталып турат. Анын ан сезимине терең жеткирүүсү жана ар бир жаш адамдын кесипти өз убагында тандап алуусу. Эскерүү иш чарасында окуучулар тарабынан маркум Жумабай агайдын агартуучулук тармагындагы жаш муундарга билим берүүдөгү салымы сахналаштырылып көрсөтүлдү. Мында окуучуларга болгон мээрими менен билимге болгон өзгөчө сүйүүсү чагылдырылды. Агартуучулук тармак ары түйшүктө, ары жоопкерчиликтүү кесиптердин бири. Жумабай агайдын жолун жолдогон окуучулар дагы бүгүнкү күндө ушул кесипти улап, республика боюнча алдыңкы мугалимдердин катарын толуктап келишет. Алардын арасында Гүлүмкан Турганбаева дагы бар. Айтымында бул кесипте 32 жылдан бери эмгектенип, агайдын окутуу ыкмаларын дагы деле колдонот. Жумабай Энтериев агайым менин биринчи мугалимим. Мугалимдик ары түйшүктүү, ары ардактуу кесипте ушул мени чыйыр жолго салган агайым, устатым экендигин мен мына азыркы учурда көп жылдардан бери ушул мектепте агайдын жолун жолдоп иштеп атканда сезип турам. Агайды мен ушу балалык күнүмдө башталгыч класста окуганда агайдын бир көп жактары эсимде калды. Агай абдан тартипти бекем кармаган, тазалыкка өтө көңүл бурган, тактыкты талап кылган, ушунчалык абдан кылдат, ушунчалык бир сүрдүү агай эле. Анан биз окуучулар агайдын айтканын абдан так аткарып, кандай айтса ошондой кылып дептерлерибиздин бир чекеси да бырышчу эмес. Агай өзү дептерлерге бүт өзү жазып берчү, баарыбыздыгын окшош кылып. Ошол нерсе дагы бая мугалимдин көп убактысын алат да, бирок ошону агай эринбестен ушунчалык сонун кылып ар бирибиздикин окшош кылып жазып берчү. Мына мен ошол нерсени мына азыр өзүмдүн тажрыйбамда колдоном, аракет кылам. Андан сырткары математика сабагынан маселелер менен иштөөдө агайдын бир сонун маселелерди бир жакшы түшүнүктүү кылып ушундай бир окуучуга жеткире түшүндүрүп аткарткандыгы мына ошол нерсесин дагы мен ушул тажрыйбамда колдонуп мурунку метод болсо дагы ошону айрымдарын азыркы кезде колдонуп окуучуларыма сабак өтөм.
Марқум Жумабай Интериев мугалимдердин республика съездинин делегаты жана жыл мугалими сынактарына катышып жеңүүчү болгон. Билим берүү тармагы боюнча сунуштары менен министрлик тарабынан окуу жана таза жазуу, окуучуларды сабаттуулукка үйрөтүү монографиялык жана башка китептери басылып чыккан. Аталган китептер республиканын мугалимдерине усулдук колдонмо катары пайдаланып келинген. Ошондой эле облустук мугалимдердин билимин өркүндөтүү максатында көптөгөн лекция окуп, кеп-кеңештерди берип турган. Агайдын көркөм айтууга жасаган басымы ушунчалык көркөм айтууга басым жасачу дагы бир эсимде калганы ушул 3-класта кыштын күнү ошо тех каражаттарды дагы ошол учурда агай пайдаланганда мен ызгарды кыш деген ырды мага окутуп анан үн жазууга жаздырып анан ушу мугалимдерге угузганы дагы эсимде. Мен муну айтайын дегеним, азыр мен ушул көркөм окууга дагы ушунчалык агайымдын таасири менен би мүмкүн басым жасап, ар бир классымда ушул көркөм окууга дайыма басым жасап окуучуларды машыктырып келем. Анан агайым дагы ушул газета журналдарга өзүнүн макалаларын жазчу экен. Мына азыр биз кийинки кездери эмгектери менен таанышып, агайдын чоң эмгегин билип, ушунчалык таң калып, ушунчалык көп ишти аткаргандыгынын жана облустук мугалимдерге метод сабак өткөндүгүн ошонун баары мындай биз үчүн чоң өрнөк да. Анан агайдын эмгеги чоң экендигин ушунчалык бийик болгон адам экени, адамдык сапаты мына ошонун баарына таасирленип мен дагы ушул мугалимдик жолумду улап келе жатам. Жубай экөө 3 кыз 4 уулду татыктуу тарбиялап өстүргөн. Балдарынын басымдуу бөлүгү мугалимдик кесипти аркалашат. Негизи мектеп дегенде атам бакыш ичкен ашты жерге койчу да. Анан бирок албетте бизге дагы аябай эле көңүл бурчу. Мисалы мен деле ошо атам жана көрсөтмө куралдарын тетиги саат 1ге чейин отуруп алып жазачу да. Анан мен дагы ошо атамдан таасир алып анан мен деле мугалим болдум ошо. Мен ушул сапатын баалайм да, өзүн аябай карачу да, мындайчы. Өзүн тыккан кармап анан таза кармачу да, жанагы айткандайчы. Ошол эсимде калды да, адам өзүн сыйлаш керек турбайбы көрсө. Баягы кээде өзүбүзгө карабайбыз да, анан мен эсимде калганым мындай болду. Ай Вера, ай сен деген баягы өзү дайыма курорттордо барып, санаторийларга барып анан баягы дарыланчу да. Анан мен айтып калды, ай Вера, сен ден соолугуң деле тиги балдар менен алыштың, балдарды төрөдүң, мектепте иштедиң, барып тиги санаторийга баргын деп ошо атам биринчи жолу жиберди меничи. Анан ошондон кийин анан мен атамдын аркасы менен санаторийге кийин барып жүрдүм. Анан азыр эми үйдө элемин. Азыр ошо атамдын ошолсу аябай эсимде калды да ошо. Баягы адам өзүн сыйлаш керек экен, таза кармаш керек экен. Анан ошондо анан ушул жашка келет го деп мен оюмда ушундай ойлоп калам да ошо. Өзү аябай мындай грамотный, билимдүү, тыккан киши эле. Үйдө дагы сабак кандай болсо үйдө да ошондой кылып эме кылчу да. Тарбия берчү бизге. Баарыбызга тең ушундай жакшы тарбия бериптир. Ар дайым айтчу, таза жүргүлө, бирөөнү алдабагыла, калп сүйлөбөгүлө деп. Баарыбыз тең ошол эки эме алып калыптыр. Даже үйгө барганда үйдө ар бир буюмдун өз орду бар болчу. Азыр деле ошол калыптыр биздечи. 30 жылдан кийин барсаң деле ошол жерде турат. Анан апабыз дагы, атабыз дагы аябай колдоп турчу. Келат жатканда, сабактан келатканда айтчу эле постоянно. Атаңар келди ат сабактан. Короодо жумуштарды жасап койгула, мишетитпегиле, сабакка дайынданыш керек деп апам постоянно ал кишини колдоп жүрчү. Азыр апаңыз барбы? Апам жок, апам мурда эле өтүп кетти. 2005-жылы өтүп кеткен. Анан акыркы жылдары атам ушу балам мага бир папкалар керек болуп атат, алып келип берчи деп ушу папкаларын алып келип бергем. Ошолордун баарын бүт эмгектердин баарын ошо папкаларга жазап кайра салып чыгыптыр. Бүт сыртына жазып бүт. Анан ошо окуп атып мен да көп нерселерин көрүп калдым да. Мурда эме кылбаса дагы
Анан биз да ойлоп атабыз, ушул атабыздын эмгеги жерде калбасын бир китеп чыгарып берсекпи деп чындагы материалдар көп экен аябай. Жана Кыргызда унутулуп калган сөздөр бар экен ал жердечи. Өзү бир тетрат кылып толтура А-дан баштап Я-га чейин жазып чыгыптыр бүт. Ошол жерге кандай сөздөр бар, эмне сөздөр, кандай аталат, кандай туура аталат деп өзүнчө эле бир эме бар экен да, материал бар экен жакшы. Китептери дагы чыгарышы мүмкүнбү же ошол үчүн? Көтө ошолду колдонмо катары. Ошолорду азыр кайра тартып айтчан айтып кетпедим тиги. 11 аркасындагы калгандар, туугандардан, кыздардан, балдардан 11 киши ушу эл агартуу кызматында иштешет. Ошолордун 9 эл агартуусунун атылыштыктары да, 2 илимдин доктору турсада иштешет алар. Бирөө түркология илим доктору, бирөө педагогика илим доктору алар да келип бир сыйра карап беришсе, андан кийин анан калгандарын карап мектеп дагы колдоп берип атышат. Мектепке берип чогултуп бир ошол эмесин жоголуп кетпесин деп бир китеп чыгарып берсек деген ойлор болуп атат. Агартуучулук тармакта жаш муундарды тарбиялоодо алыскы Тогузтороо жергесинде мугалимдер жетишсиз болгондуктан 1952 жылдары Тогузтороодогу башталыч класстын окуучулары үчүн мугалим болуп эмгектенген. Ал эми өзүнүн жаңы окутуу программасы менен үлгүлүү мугалим болгон үчүн бир жылдан кийин Актала районуна которулган. Андан соң Атбашы мектеп интернатта иштеген. Ал эми 1960-95 жылдары Атбашы районуна караштуу Ачыгайыңда айылындагы Ойтерскен орто мектебинде эмгектенип, ардактуу эс алууга чыккан. Маркум Жумабай Энтериев 95 жаш курагында өткөн жылы бул жарык дүйнө менен кош айтышкан.